Эми ал кача айтып кете турган болсом, биз негизи Данакер үй бүлөнү бекемдөө борбор деген коомдук фондто иштейбиз, ошол фондду жетектейм. Бул фондто ошо балдардын эрте өнүгүүсүнөн баштап улгайган адамдарга чейин психологиялык жардам көрсөтүлөт да. Анан бүгүнкү сүйлөшө турган темабыз балдардын эрте өнүгүүсү. Эмне ал эмне себептен балдардын эрте өнүгүүсүнө биз кайрылышыбыз керек? Канчалык деңгээлде ушу балдарды эрте өнүктүрүү маанилүүбү деген суроолорду талкуулагыбыз келип турат да, чындыгын айтканда. Балдардын эрте өнүгүүсү жалгыз эле мынакей мурунтадан эле кайрылуулар болгон, бирок өзгөчө ушу балдардын эрте өнүгүүсүнө маани берип алардын эрте өнүктүрүүдөгү кошулган салымы баланын кийинки келечегине кандай таасир этет, анан ушунун кереги барбы же кереги жокпу деген суроолорго менен көп кайрылышат. Бул багытта илимий негизде балдардын эрте өнүгүүсү боюнча италиялык педагог Мария Монтессори көп ачылыштарды жасап, ошо балдардын эрте өнүгүүсүнө мындай чоң салым кошкон да. Балдардын эрте өнүгүүсү деген эмне? Балдар төрөлгөндөн баштап 6 жашка чейин сезимтал куракта жашайт. Сезимтал курак дегенибиз көргөнүн, укканын, денеси менен туйганын, баардык нерсени мындай өзүнүн сезимдери менен кабыл алууга болгон жөндөмдүүлүгүн биз сезимтал курак дейбиз. Ар кандай нерселерге сезимтал курактары ар кандай курактарда болот да. Мисалы үчүн майда нерселерди кабыл алууга сезимтал курагы 1.5 жашка чейин болот да. Ой, 1.5 жаштан 3 жашка чейин болот. Ошол учурда балага ошол мүмкүнчүлүктү жаратышыбыз керек. Ошо майда нерселерди кармап, майда нерселерди кармаганы бала үчүн эмне үчүн пайдалуу дейбиз? Баланын колдорун, адам деги эле адамдын колунун баш уштарында майда моторика деген мындай бөлүкчөлөр жайланышканда, ошол бөлүкчөлөр аркылуу майда моторикасы аркылуу кармаган нерсесин дагы мындай денеси менен сиңирип алат. Биз мындайды биз ошо көргөнүн, укканын, туйганын, кармаганын баардык нерселерди сиңирип алууну биз сиңирип алуучу аң сезим деп атайбыз да. Сиңирип алуучу аң сезим учурунда балдарга канчалык көп нерсени үйрөтүп койсок, ал кийин келечегинде ушу бала үчүн абдан пайдалуу болот экен да. Демек Мария Монтессоринин педагогикасынын негизги бир ушу багыт берүүчү идеясы ошо балдарга баардык нерсени сиңирип алуучу аң сезим курагында берип коюш керек. Жанакы биз айтып коебуз го, адамдын деген кабыл алуу 5 эмеси болсо, мындай сезим болсо, көргөн, сезген жана кармаган деп сиз жаңы айтып өттүңүзбү, тактильдик деп. Анан айта кетсеңиз, ошондо эмнесине көңүл бурушубуз керек? Мисалы үчүн 1.5 жаштан 3 жашка чейин баланын оюн колуна азыркы учурда планшеттерди же болбосо гаджеттерди эле кармат коюп кутулуп атпайбызбы? Ошондо сиз кандай кеңештерди бере кетет элеңиз? Эми бул тууралуу Монтессори педагогикасы тууралуу айта берсе абдан көп. Мисалы могу жерде мен да китеп жаздым эле. Эже ушул учурда чайдан да алып отурсаңыз. Ушу китеп жаздым эле да, балдарыбыз өксүбөй жетилсин деген. Өксүк деген эмне? Өксүк деген турмушта бала жашоосунда мындай бир кемүүлөргө дуушар болуп калган учурду биз комплекс да, орусчада көпчүлүк түшүнбөйт кыргызча. Айтып коеюн, өксүккө дуушар болуп калышат да. Өксүк ошо өксүктөргө дуушар болбош үчүн баланы мүмкүн болушунча төрөлгөндөн баштап төрөлгөнгө чейин эле бала менен активдүү эффективдүү баарлашып, анын сезимдерин эске алып, анын ойлоруна маани берип, анан бала түшүнбөйт дебей көп нерсени бала айтып атпаймынбы, сиңирип алуучу аң сезимде баарын түшүнөт, бала баардыгын туят, бала тамырчы деп биздин элде да бекеринен айтылбайт да. Ошол учурда балага турмуштун үрөөнүн, турмуштагы сабактарды кийин келечекте кайсы багытта кетпесин, ошол сабактарды кичинекейинде төрөлгөнгө чейин берип койсок, бала чоңойгондо албетте ийгиликтүү болот, сабагын да жакшы окуйт, каалаган кесибин өздөштүрөт. Деги эле ийгиликтин ошо башаты балдарды эрте өнүктүрүүдө жатат деп айтам да.
Анан мен жана сезимтал курактар жөнүндө баштадым. Аны да аягына чейин чыгып улантып коём. Мисалы, балдарды тилди өздөштүрүүгө болгон сезимтал курагы 6 жашка чейин эле болот. Төрөлгөндөн. Тилди өздөштүрүүсү. Тилди. Мисалы, кыргыз баласын ала турган болсок, эгерде бала төрөлгөндөн баштап эне тилдин ыргактарын угуп чоңойсо, кийин чоңойгондо ошо тилди жакшы билген бала болуп чоңоет. Мисалы үчүн кыргыз баласын Индияга же болбосо Кытайга алып барып таштап койсок, же ошол жерге багууга алып кетсе, мисалы үчүн, ал ошол жашап аткан чөйрөнүн тилин өздөштүрөт. Анан кийин сен кыргыз болчусуң, кайра келип Кыргызстанга жаша, кыргыз тилди өздөштүр десе, ал эзеле ал тилди өздөштүрө албайт. Мүмкүн эмес. Себеби сеңирип алып жаңы сезими учурунда көп нерселер ошо тилдин ыргагын, тилдин бир мотивтери болот да өзгөчө бир туурабы? Биз кыргызча сүйлөп атканда дагы тилдин өзүнчө ооңу бар, туурабы? Ошол ооңго келтирип сүйлөй алабыз. Ал эми башка элдер канчалык үйрөнсө да үйрөнүшү мүмкүн, бирок кыйынчылык менен. Бул жерден дагы айтып кетчү нерсе, сезимтал курак деп атпайбызбы? Сезимтал курак өтүп кетсе болду, анда көп суроо беришет да бизге. Тиги өтүп кетсе андан кийин кайра өзгөрчө үйрөнчө болбойбу, үйрөнүп эле атышпайбы көп эле деп суроо беришет. Эң туура суроо өздөштүрсө болот, үйрөтсө болот, бирок өтө кыйынчылык менен. Эмгекти, өжөрлүктү талап кылган, мээнетти талап кылат да. Ал эми учурунда бул сезимтал куракты алып калса ошол нерселерди, кийин оңой эле өздөштүрүп кетет да көп нерсе. Ошон үчүн баланын сезимтал курагын текке кетирбей, ошол учурда бир турмуштун үрөнүн, сабактарды жакшылап берип койсо абдан жакшы болот. Ушу эже, кечиресиз, ушул жерден сабактарын деп атпайсызбы? Ошолорду дагы мындай айта кетсеңиз, жөн эле угармандарыбызга мындай жалпылап түшүндүрүп. Кандай эмне мисалдарды? Эми бул сабактар деп айтып аткан себеби мындай болуп атат да. Монтессори, Мария Монтессори атайын бала үчүн өнүктүрө турган чөйрөнү ойлоп тапкан. Бала каякта өнүгөт? Баланы дөн эле столго отургузуп, калем сапты карматып, анан кийин 1-2 деп айт, анан 3 деп айт деп жатта беришкен бул өнүгүү эмес. Балага турмуштун үрөнүн себеш керек. Мисалы үчүн балага атайын даярдалган чөйрө даярдаш керек. Чөйрө. Бала чөйрөдө гана өнүгөт да. Мисалы ошондой чөйрөлөрдөн 5 чөйрөнү ылайыкташтырганда, мисалы күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөр чөйрөсү. Күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөр чөйрөсү дегенибиз ал эмне? Бул кадимки эле биздин жашообуз, кадимки эле биздин жашоо турмушубуз, күнүмдүк турмуштагы оокат тиричилик. Эми күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөргө, мисалы үчүн, бир идиштен экинчи идиштерге салыштырмай, бөлүштүрмөй, коюштурмай, анан бир жерден экинчи жерге буюмдарды ташып бармай, бир нерсени туурамай, бүктөнмөй, анан идиш жуумай, кол жуумай, кир жуумай деген толтура көнүгүүлөрдү ойлоп тапкан, жашылчаларды жуумай. Ушундай, мисалы, мен өзүм дагы бала Монтессори бала бакчасында иштейм. Ал жерде өзүмдүн баягы китеп жаздым эле ошол тууралуу, бирок ошол китеп жазганым кургак эле теория болуп калбасын деп практикалык түрдө ушул көнүгүүлөрдү өзүм балдар менен иштеп көрүп ушул китепти жаздым эле да. Анан ошо күнүмдүк турмушта көнүгүүлөр чөйрөсү баланын бала эң эле кызыга турган чөйрө ошол да. Мисалы өзүңөр деле байкап көрсөңөр, 2 жаштагы, 3 жаштагы бала эненин колунан мен кылам деп талашат, туурабы? Мен келсем, мен энеси бирдеме туурап атсам, мен да кылам деп талашат. А биз болсо көпчүлүк энелер баягы коопсуздук дагы жыгылып кетпесин, дагы бирдеме болбосун, кесип албасын деген сыяктуу ушундай кооптонуулар менен балага кандай мүмкүнчүлүктү жаратпайбыз, тыюулар менен токтотуп коебуз. Демек анын өнүгүүгө болом деген далалаты басылып атат. Басылгандан кийин ал кайра канча убакыттан кийин ачылат дагы бир белгисиз да. Ошон үчүн сезимтал курактагы мен кылам деген нерсесине биз жардам беришибиз керек. Баланын ошо 3 жаштагы баланын негизги ураны мындай да, мен өзүм кылам дейт да. Мен өзүм кылам деп айтат. Мен өзүм кылам, ар жагында мындай ойлор кетет да. Мага кичине эле жардам берип койчу, шарт түзүп берчи, мен өзүм көргөзүп койчу да. Көргөзүп эле койчу деп баягы ал сөздөрдү айтып
айтышы мүмкін емес, бірақ мен өзім деген сөзді байқасаңыздар, 3 жастағы балалар дайым айтады. Өзім кием деп тұр айтасыз. Мен өзім кием деді. Емі ошол учурда жана иреттүлүк деген сезимтал курак болот да, 3 жашка чейин иреттүлүктү кабыл ала турган. Мисалы үчүн баланы пальтосун кийгизип атканда, эне өзүнүн ненеси жеңин астындагы куртосун карматып койсо, ошого көнөт. Ал эми чоң энеси жөн эле кие бер десе, бала ийлейт ошол жерденчи. Жок, моунумду кармабай калдым деп. А тили чыга элек бала болсо түшүндүрүш кыйын, бир бул ыйлаа анан бул чатакты анан кийин баягы башталат да бизде. Тиги балаңа ыйлак, анан кийин эркин өз билгенин бербейт деп башташат да. Ал иреттүүлүккө көнөтүшкөн да, ошо жеңин кармаган. Же болбосо желбеге жамынтып эле чыга берелчи деген да бир учурлар кездешкенде, жок, кием, анан топчулайм, анан бияктын баарын тең жабыштырам, анан биягын байлама, бобом байланбай калды деп айтат да. Мындайча айтканда иреттүүлүккө көнүп калган бала өзү көргөн иреттүүлүктү өмүр бою алып жүрөт да. Бул 3 жашка чейин бул эми 3 жашка чейин бериле турган. Анан кийин бир биз жана күнүмдүк турмушта көнүгүүлөрдү айтып кетпедимби? Бул кадимки эле үй тиричилигинде балдарга бир шарт түзүп жасата, өнүктүрө бере турган нерсе да. Мынакей бул жерде балдарыбыз өксүбөй жетилсин деген китеп жаздым деп айтып атпайбы бул жерде? Бул Монтессори педагогикасынын артыкчылыгы тууралуу. Мен бул китепти бардыгына мына мисалы үчүн Монтессори бала бакчалар бар шаарда. Анан баардык эле энелер андай бала бакча алып барууга мүмкүнчүлүктөр боло бербейт да. Ошон үчүн бул китептин ичинде үй шартында энелер үчүн да көнүгүүлөрдү жазгам да, эмнелерди кылса болот деп. Үй шартында көп нерселерди ойлоп тап, баланын өнүгүүсүнө баягы салымды чоң кылып кошсо болот да. Бир эки күн мисал келтире кетсеңиз. Мисалы үчүн үй шартында мына мисалы бул жерде бир эки идиш, бир идиштен эки идишке тең кылып бөлүштүрүп салуу деген. Бул солдон оңду көздөй кыймыл, өйдөдөн ылдый кеткен кыймылдар. Биз айтабыз тиги солдон оңго деген кыймыл ошо бала моунтип кашык менен солдон оңду көздөй көп салыштыра берсе колу жазууга даярдай берет. Кашыкты кармаганы бою колдун үч кашыгы менен үч кол бармагы менен кармайт да. Бармак сөөмөй ортому менен кармайт дагы, анан кийин колу дагы калем сапты кармаганга даяр болуп калат. Мына ушундай көнүгүүлөрдүн баары тең. Мынакей бул кадимки эле үйдүн ичинде үйдө болуп аткан окуя бул сүрөттө. Бул 1.5 жаштагы кыз ошо энеси берип койду, өзү оокатын кылып атат, болбосо салыштырып атат. Бүгүн мисалы бурчакты салыштырса, эртеси күрүчтү салыштырса болот. Дандарды да өзгөртүп турса, баланын өзгөчө кызыгуусун жаратат да. Демек бул күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөрдү биз үй шартында өткөрө берсе болот да. Анан үй шартында дагы азыр дагы токтолом, азыр бул күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөрдү айтып атам да. Андан тышкары жакшы чөйрөлөрдүн бири сенсорика зонасы да, сенсорика. Сенсорикада бала кичинени, чоңду, улам чоңураак, кайсыга караганда кайсынысы чоңураак деп салыштырып көргөндү. Көлөмдөрдү. Көлөмдөрдү же болбосо азбы, көппү. Анан узун, кыска мисалы, жумшак, катуу. Анан кийин анан боодуракай, жылмакай. Мына ушундай сенсорикалык сезимталдыгын өстүрө турган көнүгүүлөр бар атай. Бирок чын эле сиз айткан учурда мен чоңун алам деп баштайт го, кичинекейин берип койдуң мага деген сыяктуу. Чоңун алам, анан буга караганда кайсынысы чоң, ирети менен кой. Анан кийин чоңдон кичинени көздөй, узундан кысканы көздөй деген ушундай такшынакай көнүгүүлөр бар. Бул сенсорика зонасы деп коет. Эми бул мындай көнүгүүлөрдү деле үйдөн жаратса болот, аракет кылса. Анан сенсорикасы өнүккөн бала кийин албетте турмушту жакшы туя билет да, туя билет. Математикага бул сенсорика зонасында аябай күчтүү даярдык кетет. Мисалы ар бир материал 1-10 чейин. Анан кийин 10 кайра артты көздөй саналып ушундай кетет. Эже, анан айта кетсеңиз, сиз белгилеп өттүңүз ушул данакер үй бүлөнү бекемдөө борборунун негиздөөчүсүмүн дедиңиз. Ушул канча жылдан бери иш алып барат жана кандай долбоорлорду ишке ашырдыңыздар? Эмне, кандай иштер болду? Эми биздин данакер үй бүлөнү бекемдөө борбору мына 4 жылдан бери иштеп келет. Буга чейин да биз данакердеги кызматкерлер башка коомдук эмес уюмдарда, коомдук уюмдарда иштеп келген адамдар, тажрыйбасы чоң. Биз өзүбүз дагы, мен өзүм ушу 20 жылдан бери жарандык коомдо ушу иштеп келем, кризистик борборлордо да иштегем.
анан негизи эле мен көп мындай көп нуктуу интеллекттүү балдардын көп нуктуу интеллекти деген нерсеге кызыккам да башында. Кызыгып көп нуктуу интеллект деген биз балдарды өнүктүрүп атканда, мисалы бала математиканы билбесе же болбосо шар окуй албаса эле болду, мында жөндөм жок деп койгон түшүнүк келишкен да. Бирок чындыгында андай эмес. Говард Гарднер деген психолог бар, ошол балдарда 8 түрлүү интеллект болот деп ачкан да. Мисалы бир бала математиканы чыгара албаса ырга жөндөмдүү, үчүнчүсү мисалы үчүн табигый нерселер, кубулуштарды өздөштүрүүгө жөндөмдүү, а дагы бир бала мисалы үчүн бир башка адам менен мамиле курганга жөндөмдүү да. Бирөө менен шыпылдап сүйлөшүп атпат тил табышып кете алат, а бирок математикадан эчтеке түшүнбөшү мүмкүн да. Биз ошол багытта иш алып барышыбыз керек деп мен ошого кызыгып калдым да. Анан андан ары кызыгып отуруп Монтессори педагогикасына да кызыгып, аны да окуп, муну эл аралык Монтессори институтунда окуп, андан дипломго ээ болуп иштеп келе жатам да. Анан Данекер үй бүлөнүн Бекемде Борборунун ишинин негизги багыттарынын бири ушу балдарды төрөлгөндөн баштап үй бүлө мүчөлөрүнүн баарына жардам берүү да биздики. Мисалы кичинекей балдарга мындай эрте өнүктүрүү программасын киргиздик. Ал эми орто жаштагы андан 6-дан жогорураак балдарга бул Монтессори педагогикасы негизи эле 19 жашка чейин өзүнүн программа. Биз болсо азыр 3-6 гана өздөштүрүп атабыз да. А негизи 6-12-6-18 деген программалар бар. Мектепте Монтессори болуш керек. Эми бул жалпы билим берүү стандартына киргизиш өтө татаалдыкты жаратып атат. Чындыгында Кыргызстанга келген жаңы маселе. Муну билим берүү министрлиги аркылуу келечектин иши го деп ойлойм да. Анан бул багытта иштеп аткан көп адистер пайда болду бизде. Анан кыргыз тилинде ушу Монтессори педагогикасын өнүктүрүү мындай ишин негизи жайылтуу ушу Данекер үй бүлөнүн Бекемде Борбору алып атат. Анан Роза Отунбаеванын демилгелери фонду аркылуу мен дагы Чоң Алай, Чаткал, Ош, Нарын ушу региондордун баарына ушу Монтессори педагогикасын боюнча лекцияларды окуп келгенимде ошол жеринде кызыккан адамдар абдан көп болуп атат. Ушул бизге керектүү экен. Негизи эле бир асмандан түшкөн бир теория эмес экен, же болбосо батыштан келген бир догма эмес экендигине ынанышты да. Мисалы бул өзүм мен Монтессори педагогикасын окуп жатканда Москвадан адисти окуткан да, алар айтып эле мынтип калышчы да: ой, тиги Марио Монтессори педагогикасы үчүн атайын турмуштук көнүгүүлөрдү, күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөрдү жаратыш керек. Анан мындай түшүнүк бар алардачы батышта. Шаардагы хутор деп атайын балдарды, жанагы чөп ототуп, малга жем бердирип, жумуртканы уядан алдырып чыгып, ушундай көнүгүүлөрдү киргизет да батышта. Анан шаардын мектептеринде тетиги мегаполистерде мисалы айыл турмушун көрсүн депчи. Себеби ал бала үчүн аябай көнүгүү болуп атпайбы? Анан мен ошол жерден эле оюма тык эле кеткен, кыргыздын кадимки эле айылдагы турмушу Монтессори педагогикасындагы күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөр болуп атпайбы деп мен ал жөнүндө дароо эле баягы дискуссияга өтүп өзүмдүн ойлорумду айтып, анан ушул китеп жазуу идеясы ошондо келген да. Анан бизде кыргызда көп көнүгүүлөр бар мисалы. Кечирип коюңуз, сөзүңүздү бөлүүгө аргасыз болтабыз. Бизде 705-00-1029 сандары иштейт. Ал жактан суроо узатышат угармандар ар дайым. Эгерде бизди угуп аткандар болсо, анда узатсаңыздар да болот. Башынан окуяга аралаша албай калган угарманыбыз бар көрүнөт. 27-11 сандары менен аяктаган абонент угарман, түшүндүрүп берип коесузбу Монтессори педагогикасын дагы бир жолу кыргызча жатык тил менен деп суранган экен. Кыргызча жатык тил менен түшүндүрсөм, балдар төрөлгөндөн баштап 6 жашка чейин сезимтал куракта жашайт. Сезимтал курак дегенибиз эмне? Сезимтал курак деген көргөнүн, укканын, кармаганын, жыттаганын, денеси менен туюлган нерсенин баарын тең автоматтуу түрдө талдабай, иргебей туруп кабыл ала берет. Бул ушундай талдоону, ушундай кабыл алууну биз сезимтал кабыл алуу дейбиз да. Сезип
денеси менен да түшүнүктүү болуш керек, силерге түшүнүктүү болуп атабы? Кабыл алуусу. Кабыл алуусу да көргөнүн, укканын, тууганын, жыттаганын баарын эмне болсо анан кийин кээ бир балдар сүйлөбөйт, эчтеке айтпай эле жүрөтпү, бирок денеси менен кабыл алып койгон көп нерсени. Бир күнү чыгарат. Эмне үчүн таланттар чыгат? Таланттар мисалы кыргыз тилинин ыргагын кечке комузду угуза берсе, угуза берсе ал денеси менен туюп койгон, ал тиги бир күнү андан бир чоң залкар комузчу чыгышы мүмкүн. Мисалы да, атайлап ага комуз үйрөтүп даярдап алсак деле, кийин мектепке барганда комуз калып барса андан жакшы чыгып кетиши мүмкүн да. Демек Монтессори педагогикасы сезимтал курактарга негизделип мындай ылайыкталып жаткан педагогика да. Балдарды сезимтал курагынан баштап тарбиялоо ыкмасы деп айтсак, сиздерге түшүнүктүү болуш керек, ардактуу кадырлуу радио көрөрмандар. Эң жөнөкөй тил менен айтканда. Улантып бериңиз, кебиңизди бузуп койдум. Мен ошо тиги негизи Монтессори педагогикасынын эң негизгиси айтып атпаймынбы? Бала өзүм кылам деген нерсени айтып атат, демек биз балага кыла кой, мен сага чөйрө даярдап берейин деш керек да. Сен өнүгөм деген чөйрөнү мен беришим керек. Демек биз жана күнүмдүк турмушта көнүгүүлөр зонасын айтып кеттим. Ал жерде айтып атпаймынбы, кадимки эле үй турмушунда дагы көнүгүүлөр бар. Мисалы үчүн ошол кир жууса байпактарын бүктөгөндү көргөзүп коюп, бүктөө деп, мисалы үчүн сиз айтып өтпөдүңүзбү ошо бүктөгөн, жыйнаган деп? Мисалы тиги чөйрө кылып түзүп берүүдө күнүмдүк турмуштагы чөйрөлөр зонасында мисалы бала бакчаларда балдар кирди жуушат, кирди жууганан кийин аны жайышат, кыпчыткычты кармагандын өзү үчүн бала үчүн аябай көнүгүү моторикасына колун жазууга даярдап атат. Көпчүлүк балдар байкап көрсөңүздөр, силердин балдарыңар барбы? Канчада балдарыңар? Чоңу 12, андан кийинкиси 6, анан 2. Мына 2 жаштагы баланы кирди жуудуруп туруп анан кийин кыпчыткычты карматып көрчү. Кыпчыткыч бала үчүн өзүнчө көнүгүү. Мисалы үчүн 2 жаштагы балага мындай кеңеш берет элем да, кыпчыткычтарды карматып бир чынын тегерегине кыпчытып анан кайра чечтирип анан кайра ортого салдырган, бул аябай балага пайдалуу көнүгүү да. Мисалы да бул эми Монтессори педагогикасына мен чындыгында баш отум менен кирип, аябай кызыгып, өзүмө да жагып, анан өз учурунда баягы эстердин убагында балдарымды ушундай педагогика менен тарбиялабай калганыма өкүнүп дегендей, анан неберелериме жардамы тийсин деп ушинтип кызыгып кетип, анан азыр мен чындыгында бул жөнүндө көп убакытты алып деле сүйлөй беришим мүмкүн да. Бирок азыр ток көтөр жерлерин айтып кетиш керек. Жана күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөр деген кийин сенсорика зонасын айтпадымбы? Сенсорика зонасы бар, андан кийин үчүнчү зонасы болсо математика зонасы. Мен дагы алгачкы эң биринчи диплом боюнча математика мугалимимин. Анан мурун балдарымды окутканда математиканы мындай курулай эле жаттатып, анан төрт орунду сондой момундай кылып, төрт орунду санды момунтип кошосуң деп эле кыйнап окуткан экен. Мындай ыкмасын көргөзүп коюп, кантип кошуш керек экен деген. Аны тиги ал ыкманы билесиңер баарыңар эле, тиги столбикко жазып туруп анан кошуп анан бирөөнү мээге сактайбыз анан тияка кошобуз деген. Мамунча түрдө коет математикада. Кемитүү, кошуу, көбөйтүү, бөлүү ушундай өтөбүз да. Ал эми бул Монтессори педагогикасында материалдаштыкка математика деп аталат да. Материалдашкан а дегенде сандарды көрсөтпөй материалды көрсөтөсүң. Бул бир шуру, бул эки шуру, бала көрүп турат. Бул миң шуру, айырма шуру. Миң деген көп турбайбы? А бир деген мондай турбайбы депчи. Демек материал аркылуу материалдашкан. А дегенде нерсе менен көргөзүп, зат менен нерсе материалдаштырып туруп, материалдаштырган математика деп аталат да. А бала миң менен бирдин айырмасын туя алат да, көрүнүп турат. Бирди кармап көрөт, анан миңди кармап. Миңдик кубик бар мындай куб. Миң деген көп турбайбы? Жүздүк деген мындай экен, ондук болсо мынча экен, бирдик мындай экен деп. Демек математикасы өзгөчө материалдар менен баланы кызыктыра турган жакшынакай материалдар менен жасалган. Анан сенсорика зонасында да жана бөлчөктөр деген бир жакшы материал бар, ал математикага дагы даярдык да. Мисалы бүтүн деген эмне? Бир. Экиден бири канча? Материалдар менен көрсөтүлүп турат. Үчтөн бири канча? Бирок баарынын тиги чени бирдей, бири бирине дал келет да. Атайын материалдар коюлат. Үчтөн бирди деле ошол тегерекчеге салып көрсөң дал келет, төрттөн бирди салып көрсөң деле дал келет, ондон бири деле дал келет. Демек мисалы мектепте эми кээ бир мугалимдер, мындай тажрыйбалуу мугалимдер айтчу да мурун, сенде бир алма бар, ошону экиге бөлсөк бул экиден бири,
de üçten üçke ölsek de aç. Birok köpçülük uçurda ele ekiden bir, üçten bir, ekiden bir düşkö, üçten birge koşobuz de atıp öyle baldardı kıynap salışçı da. Matematika jalaŋ эле символдор менен берилчи да. Демек бул математика зонасында бала үчүн да атайын материалдар ойлонуп табылган. Бала көргөнүн, укканын бир жерден дагы туя берет да. Анан ошол эле жана материалдардын жардамы менен балдар төрт орунду сандарды кошуп көбөйтүп кемитип иштей алышат. Себеби материалдар аркылуу 4000 шуру көтөрүп келчи десе 4000 көтөрүп келе алат. Билет. Ал бирок жазганды биле элек, бирок 4000 эмне экенин билет. Андан кийин барып жазганды үйрөнөт да. Демек, бул математика зонасында да бул 6 жашка чейинки балдар жөнүндө сүйлөп атам мен. Бул сүйлөгөнүн бар 6 жашка чейинки балдар болуп атат да. Демек, мындай чөйрөдө да бала математиканы жакшы өздөштүрүп жөн эле кошуп көбөйтө бербей, а түшүнөт да, түшүнөт. Анан сиз да айтып өттүңүз, ушул региондорго барып дагы элдер менен ошол жеринден түшүндүргөндөргө аракет кылдык депчи. Анан айтып өтсөңүз, ошондо азыркы учурда биз 21-нчи кылымда жашап атабыз. Технологиянын заманында атабыз. Билим берүүдө ошол балдарыбызга ылдам жана ыкчам жана эффективдүү билим беришибиз керек болуп атат азыркы замандын жарышында. Айтып өтсөңүз, азыркы учурда өзүңүз ошол көптөгөн тажрыйбаңызга таянып көрүп туруп, кандай кеңештерди бере аласыз? Биимдесине көңүл бурушубуз керек билим берүүдө мисалы. Эми мен мындай деп сурооңду мындай деп түшүнүп атам. Өнүккөн технологиялар заманында. Анан сиз айтып аткан гаджеттердин көпчүлүгүндө информациялык жарыш болуп аткан учурда, жарыш болуп атканда кабыл алуунун альтернативдүү булактары аябай көп болуп атат да. Мен туура түшүндүмбү? Албетте, кабыл алуунун альтернативдүү убакыттары бар. Бала тандаганды үйрөнүш керек. Кайсынысы мага керек? Кайсынысы кереги жок деп. Бирок айтып атпайбызбы? Мен айта негизги бүгүнкү мен айта турган тема балага сезимтал курагында көп нерсени берип койсок, ал өзү керектүү нерсесин да тандаганды да үйрөнөт, эмне керек экенин да билет. Бирок баягы альтернативдүү булактар болгондой баягы биз айтып атпайбызбы? Монтессори педагогикасы негизи эле баягы майда моторикасын өнүктүрүүдөн баштап абстрактуу ой жүгүртүү анан аналитикалык ой жүгүртүүгө чейин өстүрө турган педагогика булчу. Абстрактуу ой жүгүртүү дегенибиз элестетүү, баягы жок нерселерге да жетүү деген мындай бир түшүнүктөр да. Ал эми аналитикалык ой жүгүртүү дегенибиз болсо кылган нерсесин, көргөнүн анализ жасап, бөлүп жиберип, кайра синтездеп, бириктирип анан өзүнө бир тыянак чыгарганды үйрөнөт да. Алты жашка чейинки балдар да уже аналитикалык ой жүгүртүүсү өсүп калган болот. А эгерде аналитикалык ой жүгүртүүсү өсүп калган болсо жанагы маалымат технологияларынын өздөштүрүш керек, андан да кургалтырбаш керек. Бирок ошондой болсо дагы эмне керек экендигин өзү ылгай алып калат да. Сиздин айтып аткан методикаңыз мисалы үчүн Жылдызбек экөөбүз үчүн дагы жаңы болуп атат да. Мисалы үчүн чоңоюп кеткен, мисалы үчүн сиз үчкө чейинкисин айтып өттүңүз, азыр бала үчтөн ашып кетти. Эмне кылышыбыз керек? Аларды мисалы үчүн телефондорго биз айткан нерселерге көнүп калган. Кантип беркиниги көндүрүш керек, кантип иштешиш керек? Эми үчтөн кийин кеч болуп калды, алты айдан кийин кеч болуп калды деген китептер деле бар. Бар да негизи. Кеч болуп калат чын эле. Айтып атпайбызбы? Жанагы эгерде мына силер өзүңөр коммуникация багытында иштеген адистерсиңер, ким жакшы баарлашат? Кайсы бала жакшы баарлашканды билет? Эненин курсагында жатып эле жаткан учурда эле энеси аны менен сүйлөшө берсе, анан төрөлгөндөн кийин дагы аны менен баарлашса, жөн эле баарлашпай эффективдүү баарлаш керек да. Бала уга берет да, угат, а кайра жооп бербейт деп ойлошот да көпчүлүк. Ал сүйлөбөйт, азыр жоошо жата берсин дейт. Жок, жоошту экенде ага ыраазы болуп калбастан бала жөнүндө ойлогон оюңарды, үнүңөрдү чыгарып айтышыңар керек да. Мисалы, эгерде ошол эффективдүү баарлашууну ошол учурда албай калган бала болсо, кийин мыкты, андан мыкты журналист чыкпайт мисалы үчүн, же болбосо мамиле курганды билбейт, же болбосо деги эле өксүккө, өксүк комплексине дуушар болот да, эки кишини көргөндө ыйлап жиберген балдар болот, туурабы? Демек ар бир нерсени өз убагында бериш керек.
өз учурунда. Сезимтал курак деп мен айтып атпайм, сезимтал курак 6га чейин. 6дан кийин кечиккенден кийин карап эле ырыктыйбыз эмне кылабыз? Бар кетсен кечиктин, кечирип кой, сенден кийинкисин тарбиялайбыз деп. Тиги Кудай анын бетин ары кылсын. Ар бир бала ардактуу, ар бир баланын орду болуш керек. 6 жаштан кийин дагы өзөрлүктү колдонуп иштей бериш керек бала менен. Себеби жеткирсе болот, бирок кыйынчылык менен. Мен дайыма ушул Боруке китепти жазып атканда да көп мындай изилде баалап изденесиң да, изденесиң, жөн эле жаза бербейсиң да. Анан кыргыз турмушундагы, кыргыздын биздин коомчулугундагы ийгиликтүү адамдардын баары тең күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөр менен алектенип чоңойгон адамдар экен. Күнүмдүк турмуштагы ошол эле машак тердим деп калышат жазуучулар, туурабы? Машак тергем, анан жүн тытып таң атканча отурчу элек, анан кийин тиги чий жасачубуз. Мисалы кыргыз турмушундагы монтасөөр көнүгүүлөрдү айтып атам. Көң чогулчубуз. Көң чогулчубуз, анан кийин тогуз корголу ойночубуз, анан упай ойночубуз, анан топташ, мунун баары тең баланын көрүү кыймыл моторикасын өнүктүрүп койгон да, учурунда сезимтал курукта. Көрүү кыймыл моторикасы деген түшүнүк бар да. Эгер ошолордун баары жакшы өнүксө, кийин андан жакшынакай өз жолун таап чыгышы мүмкүн. Же болбосо жазуучулар кайдан чыгат? Жазуучулардын баары тең ушул күнүмдүк турмуштагы көнүгүүдө машыккан адамдар. Анан мен өзүм дагы көп ушу 60 жылдан бери шаарда жашайм негизи. Шаарда жашайм, анан ошо шаарда жашап чоңойгон өзүм курактуу өзүм курактуу адамдарды, анан ошол эле айылдан келген биз куракты адамдарды да салыштырам да. Замандаштарыбыз. Бул педагогика, замандаштарымдын баягы кандай ийгиликке жетишти, анан ушуга эмне себеп болду деген ойлорду жүгүртүүгө туура келет да, баягы педагогиканы изилдеп аткандан кийин. Көпчүлүгү ушу айылдык турмушта же болбосо шаарда жашаса деле күнүмдүк турмуштагы көнүгүүлөр менен алектенип жана сенсордук сезимталдыгы өнүккөн адамдар ийгиликке көп жакшы жетишет. Эми бул силер үчүн дагы бир эме болушу мүмкүн. Анан сөзүмдү улантайын, мен баягы ортосунда бөлүнүп атабыз. Үчүнчү зона математика дедим, төртүнчүсү тилди өнүктүрүү зонасы. Тил. Тилди өнүктүрүү зонасы дегенде, а жерде бала окугандан мурун жазганды үйрөнөт да. Жазган, колун жазууга даярдайт. Жана бодуракай тамгалар деген көнүгүү бар, мисалы үчүн тамгалардын үстүнө монтип колун жылдырып бодуракай тамгалардын үстүнөн жазып көрөт. Анан кийин ошо колун көнгөндөн кийин дагы бир дандын үстүнө, кумдун үстүнө жазып көрөт. Колун ийкемдүүлүккө ошо жазууга көндүрүп тамгаларды тааный берет да. Анан атайын жылып жүрчү ийкемдүү алфавиттери бар, алфавиттер менен калем сапты кармабай эле мынтип ата апа деген сөздөрдү жазат. Мисалы бул жерде эмне Кыргызстан деп жаздыртып койгом да балага, Кыргызстан деп жазат. Бул эми баланын эми бул баланын колун жазууга даярдоого, анан кийин эле калем сапты алып жакшылап жазып кеткенине абдан жакшы өбөлгө түзө турган чөйрө. Кыргызстанда азырынча бул кыргыз тил алфавити жаңыдан келген атат, келет буюрса жакында. Азыр айтып кете турган нерсе билим кейжи деген жеке мектеп комплекси бар, иштеп атат. Анан ошол жерде вот кыргызча монтессори педагогикасы боюнча толук кыргызча иштей турган бала бакча ачылган атат. Ал бала бакчада албетте баардык бул педагогиканын баардык принциптерин эске алуу менен өзүбүздүн турмушка ылайыкталган жакшынакай бир чөйрө түзүлгөн атат да. Бирок бир ал билим берүүчү жай жетпесе керек да республика. Жок, жетпейт. Бизде тиги мындай бала бакчалар аз эле шаарда, 5 эле бала бакча бар. Эми дагы ушу билим кейжи кошулган атат. Анан эми
Ушундай азыр жылдан жылга өзүңөр билесиңер статистика. Кыргыздын саны, Кыргызстандын калкынын саны өсүп, Бишкек анын ичинде Бишкектеги калкынын саны көбөйөт, дейм. Ушул ошого байланыштуу мындай бала бакчалардын жетишпегендигине байланыштуу анан кийин мен бала бакчаны күтүп отура бербей, энелер үй шартында момундай көнүгүүлөр жасай берсин деп ушул китепти жаздым эле да. Кечиресиз же, убактыбыз да тарып калды. Ушул китептериңизди кайдан алса болот? Мисалы үчүн жүрөк болсо барып көрсөм. Суроо бар экен бир. СМС аркылуу келген. Сиздин ушул педагогика жолуңуз аркылуу жаш балдарга англис тилин үйрөтсө болобу? Кичине бир мисал келтире аласызбы дейт. 44-68 сандар менен. Ооба. Тиги биз жана тилди өнүктүрүүбүз дегенибизди айтып атпайбызбы 6 жашка чейин деп. Эне тилдин ыргактарынан тышкары чет тилдерди да угузда жүрүш керек. Угуш керек. Жандуу үндү уккан аябай таасирде болот да, жандуу. Мисалы көпчүлүгү телевизор коюп коюп же радио коюп коюп атпайбы? Жандуу тилдин алып жүрүүчүлөрүнүн үндөрүн угузуп койгон бала үчүн аябай пайдалуу болот. Кийин денеси менен сиңирип койгон бала кийин ала мисалы англис тилин ала турган болсо кийин оңоюраак өздөштүрүп кетет. Болот да. Мисалы биздин эми жана билим кежи дегенде ачылган атканда ага англис тили менен кыргыз тилин киргизген атышат буюрса. Англис тили болот да ушу сезимтал курагына байланыштырып. Анан мен дагы сөздүн аягына чыкмайынча өзүм ыраазы болбойм. Акыркы чөйрө калды. Айлана чөйрөнү изилдөө зонасы. Бул да аябай маанилүү да. Балага жана сезимтал курагындагы химия, биология, зоология, анан кийин география түшүнүктөрүн берип коюш керек. Атайын даярдалган материалдар бар. Мисалы жер эмне үчүн томолок? Жерди картаны караганда ал эмне үчүн мындай момунтуп көрүнүп атат? Же болбосо жер суудан жана кургактыктардан тура тургандыгын көрсөтө турган материалдар бар да, аны көрүшөт. Андан тышкары мисалы үчүн жумуртка туздуу сууда чөкпөйт да, тузу жок сууда чөгүп кетет. Мындай ушундай көнүгүүлөрдү көрсөтөбүз. Карды алып келип, мисалы азыркы учурда карды алып келип жылуу бөлмөдө эрип кетет, эгерде от жаксак ага батыраак эрийт деген ушундай түшүнүктөрдүн баарын тең ушу айлана чөйрөнү өздөштүрүү зонасы деген. Бундай зонаны Мария Монтессори космос зонасы деп атаган да. Демек космос дегени бизди курчап турган дүйнө. Биз жашаган аалам ушунун баары тең. Бизди эмне курчап турса, ошонун баарын балага үйрөтөт. Жана мегаполистерде айылдагы шаардагы хутор деп ойлоп тапкандары да ошондон да. Аяка барып жумурткалар каяктан чыгып атканын көрсөтөт. Тиги сүттү каяктан саап алып атышат, тиги уйдан сүттү саарын көрсөтүшөт. Анан кийин уй эмне жейт, кой эмне жейт, анан кийин тиги коен эмне жейт, ушулардын баарын тең жаратылышта болуп аткан кубулуштардын баарын көрсөтүп турушат да. Андан тышкары дагы бул жерде дагы бир маанилүү нерсени айткым келет да. Монтессори педагогикасы авторитардуу мугалим эмес. Авторитардуу дегенибиз тынч отур, чымындын ычканы угулсун, мен эмне дедим, башыңдын артын кара, такыр үнүң чыкпасын дегенче мугалимдер сабак баштабай эме кылышат да. Баягы балдарга зомбулук көрсөтүшөт. Ал эми Монтессори педагогикасында балдарга эркиндик берилет. Бирок ушул жерден эже сиз авторитардуу бизге айтып берип атасыз э. Жылыз бөкө суроо берсек деле отурула мен өзүмдүкүн айтып бере элекмин депчи. Туура силер тиги суроо бергиле. Мен айтып атпаймынбы Монтессори педагогикасында жөнүндө баштасам кечке сүйлөй беришим. Жок, сүйлөп баштаганда дагы унуткай отурула деп. Эме эжеке Чынар эжеке баягы бир 40 мүнөт ичине бүтүндөй китепти батырып сыйдырганга аракет жасап атат. Бирок эжеге биз ойлойбуз биздин маегибиз жана сиздин эмгектериңиз ушул бир жолку программа менен бүтпөйт. Биз сериялуу түрдө сизди да чакырууга даярбыз. Андыктан баягы кызыктуу жерине алып келип туруп сериалдар бүтүп калат эмеспи? Ооба. Кийинки жуманы күтүп отурасың азыр караганда. Мисалы үчүн кийинки жумаларда деле сизди күтөбүз. Китепти кайдан алса болот, баасы кандай дегендей. Бул китептин баасы 250 сом. Дил Азык басма үйүнүн китеп дүкөнүндө сатылат. Горький көчөсү менен Абдрахманов Байтык Баатыр көчөсүндө Дил Азык басма үйүнүн китеби бар. Ошо Дил Азык басма үйү чыгарган, алар ушул китепти сатып атышат.
электрондук варианты жок болсо. Электрондук варианты чыгарган жокпуз. Жок көрүнөт, анткени карап көрдүм, бирок китеп аябай мындай бир пайдалуу сапаттуу тартипте ичтинде керектүү нерселердин баардыгы жашыл, кызыл болуп анан түстүү сүрөттөр менен берилген экен баягы. Чындыгында балдарыңыздарды тарбиялоодо өзгөчө сезимтал курагында мисалы үчүн берчү нерсени бекемдөөдө сиздерге жардам боло турган китеп деп ишенимдүү түрдө айтсак жаңылбасак керек. Ал эми азыр болсо ошол 9 эле мүнөт өтүп калган экен, эжеси эркин микрофон берели. Эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын деп келдиңиз эле? Эми бүгүн негизи балдар психологиясы боюнча, балдарды өнүктүрүү боюнча, балдардын эркин анан ийгиликтүү болуп чоңоюшуна мындай салым кошуп жатабыз деп ойлойм да. Ошо эми ушул багытта көп сөздү айта берсе болот. Монтессори педагогикасындагы жана беш чөйрөнү айтып кетпедимби? Беш чөйрөнү анан дагы Монтессори педагогикасындагы педагогтун жеке ролу жөнүндө да айтып кетким келет да, жеке ролу. Айтпадымбы, авторитардуу эмес, балага эркиндик берген деп. Анан көпчүлүгү мындай суроо беришет: ой, балага эркиндик берип койсо өзүн өзү биле өтүгүн тергелип деген, жинди кылбайбы буларды катуу кармаш керек, тил албайды. Андай эмес, бала эмне үчүн тентек кылат? Мен ушуну айткым келет да. Бала эмне үчүн ыйлайт? Бала эмне үчүн аябай агрессивдүү болот да, гиперактивдүү болот кээде. Гиперактивдүү деген тигини да кармап, муну кармап анан ары секирип бери секире берген балдарды айтабыз да. Бала бекерчиликтен кыларга иш таппай эриккенден ошону жасайт да. Мен эмне кылып атам, мен кылага ишим жок дейт, кой ыйлайын, кой тентек кылайын дейт. Эгерде балага бир чөйрө түзүп туруп, бир иш менен алектендирип койсок, баланын андай терс көрүнүштөргө убактысы жок болот. Ошон үчүн үйдө болобу же болбосо окуу чөйрөлөрүндө болобу, бала үчүн атайын шарттар, бир иш менен алектенгенге шарт түзүп коюшубуз керек. Өзүңөр деле мындай эксперимент катарында байкап көрсөңөр, үйүңөргө барып балаңарга ушундай бир көнүгүүлөр даярдап берип койсоңор, бала иштей берет кечке. Балдардын ошо Монтессори педагогикасы менен тарбияланып жаткан балдар мен иштейм деп сүйлөшөт. Мен ойнойм, мага оюнчук берчи дебейт. Ар бир материал кадимки эле кымбат баалуу, сынып кете турган материалдардан берилиш керек да балага. Балага пластмасса оюнчуктардын баарын алып келип ортого жыйып койсоңор, бала карабайт, бир эле карайт, анан кызыгы таркайт да. Ал эми айнек идишке же фарфор идишке, даже эгер керек болгон учурда хрусталь идишке эле эки дан салыштырып тияктан бияка көтөрүп бар дегендин өзү көнүгүү да бала үчүн. Аябай кыйынчылык менен, аябай аракеттенип, анан кийин бир орундан экинчи жерге көтөрүп барып, анан кийин ошону иштей баштайт да. Бала үчүн аябай жакшы кызыктыра турган көнүгүүлөр да. Демек балага ушундай шартты түзгөн ата эненин милдети, эгерде биз ошондой шартты түзгөндөн эриксек, жанагындай телефондорду карматып коюп, же болбосо телевизордун астына сааттап отургузуп коюп, же болбосо компьютерди берип койсок, баланын өнүгүүсүн биз чектейбиз. Балага бир аябай кесепеттүү мындай жашоо жаратабыз дагы, баланын өнүгүүсүнө балта чаап атабыз. Эгер бала өнүксүн десе, мисалы короого алып чыгып эле, короого алып чыгып кел, могу отунду терип келели, мисалы айыл шартында болобу, тиякта болобу, ошо силер баратканда ошо баргысы келет, алып барып кошо алып келдирип, анан кийин от жакканыңарды көрсөтүп, мисалы бүт баарын тең. Бала чоң киши эмнени кылгысы келсе ошону кылам дегенди байкадыңар беле? Эмнени кылам мен? Кооп мен туура эмне жаям дейт? Туурабы? Ошого кызыгат, туурабы? Демек ошондой шартты түзүш керек, бериш керек. Анан эгерде эригип жанагындай гаджеттер менен алаксытып койсок, баланын келечеги опурталдуу болуп калат. Эженин үй шартында көнүгүүлөр деген бөлүмүндө 10-чу көнүгүү мага аябай жакты: жүн тутмай деген экен. Ал көнүгүүнү көп кылып турушпуйбуз. Көп кылып турбуз биз. Кылдыңарбы? Мына ошол бала кездеги эң эринген нерсе. Келдиңби курсагың тойгуздагы? Келип отур, жүн тутабыз. Же болбосо жүн көрчү. Жүн тутмай деген, анткени жүндөрдү тытып тытып анан эмеге тапшырат элек, ушуну алып кеткен жерлер дегендей. Ошону менен кичине болсо дагы баягы колуң жазууга даярдалып атат да, акча иштеп, туурабы? Колуң жазууга, майда моторикаң көнүгүп атат, аябай жакшы көнүгүү да. Ооба, чоң апаларыбыз тыттырып алып анан мүмүштөк жасап анан эме кылчу да, кийиз эмне эле жибирчи да.
Анда бесе, эжеке, сизге чоң рахмат, ишиңизге ийгиликтерди каалайлы, урматтуу угармандар, эсиңиздерге сала кетели, бүгүн биз сиздер менен биргеликте жаңы күн биздин программабыздын алкагында Монтессори педагогикасы тууралуу сөз кылганга аракет кылдык. Психолог-педагог Чынара Термичикова эжебиз биздин бүгүн студиябызга келип, кызыктуу маек куруп берди жана өтө пайдалуу маалыматтарды ала алдык деген ишенчтебиз. Ооба. Жана ошондой эле сиздердин борбордун телефонун да кайталай кетейин. Дана бекер үй бүлөлөрдү үй бүлөнү бекемдөө борборунун телефону 0551 70 30 08 0551 70 30 08 экендигин эсиңизге салыңыз. Фейсбукта да бар да. Фейсбукта жана Инстаграмдан тапсаңыздар болот, жазылыңыздар. Кандайдыр бир сиздерди кызыктырган суроолор болсо, же болбосо жолугушууну каалап жаткан болсоңуздар, анда ал жака сөз жок байланышка чыкканга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экен. Сиздерге дагы бир жолу сериялуу түрдө балким эки жолу балким үч жолу эфирге чакырсак келүүгө даярсызбы? Убакытка карата да. Биз болсо ар дайым сизди күтөбүз, эшигибиз ачык, кызматташтыгыбыз ар дайым бекем болсун. Терең ыраазычылык мына ушул сизге бөлүнгөн убакыттын ар бир мүнөтүн бир баалуулукка айландырып, кызыктуу маек, кызыктуу бир маалыматтарды бергениңиз үчүн. Рахмат силерге дагы. Биз коштошобуз. Адаттагыдай эртең буюрса үн алышканга чейин баарыңыздарга аманчылык тилейли. Эфир алып баргандар Шаризат Ибраева жана мен Жылдызбек Турсунбаев болдум. Ушул эле биздин радио эфирибизди бир канча мүнөттөрдөн кийин сиздер Медиа Манас деп аталган YouTube-тагы каналыбыздан көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Аман туруңуздар. Көрүшкөнчө дейбиз.